Конкурстун үчүнчү тапшырмасына өтөлү деп турган чагыбыз. Үчүнчү тапшырмабыз — котормо бөлүмү дегенибиз. Мына ушул түрк тилдүү элдердин арасындагы кайсы бир белгилүү акындын ырын биздин катышуучуларга күн мурунтан таратылып берилген. Ошол катышуучулар өздөрүнүн деңгээлине жараша, өздөрүнүн көркөмдүк дүйнөсүн кошуп, өздөрүнүн жигерине жараша бүгүн которуп келишкен. Эми ошол котормого жалпыбыз чогуу күбө бололу. Ооба, айта кетели, бүгүнкү сынакка легендарлуу казак акыны Олжас Сулейменовдун бир ыры берилген. Динара Мамбетакунованы бул жака чакыралы, биздин долбоордун төртүнчү катышуучусу, келиңиз. Олжас Сулейманов. Эрип кетем көрсөм түнкү шаарларды. Эрип кетем көрсөм түнкү шаарлардын ак кар сымал жылмыңдашып жанганын. Канатына калкаласа көк асман, жерге үнсүз жайланышып алганын. Учакта учсам, жетер жерим барчылап, ылдый жакта Париж жүзү ачылат. Салтанаттуу миң кубулган оттордун салют өңдүү чачыласы чачылат. Чампа көңдөн лоолдотуп от жаккандай, түнкү шаарлар деңиз жээктеп баскандай, дүйнө жүзү бүлбүл отко мемирейт, аралыктын сырын радар ачкандай. Көздөрүн түн боеп алган хна менен айлана тынч бейкуттукка дал келген, ылдыйда чөп сугарылган мээримге жанган оттор жарашыктуу ай менен. Хайт, хайт деген үндү күткөн аргымак азынаса, жылдыздар да там берген. Назар салсам планетарий ичинен, аял заты мени окуп кечинде отургандай. Жабууланган буттары окуяма сүңгүп кирип чечиле. Жылт жылт оттор көктөн ылдый жошулуп, бул жашоодо от улукпу, не улук? Көк тумандан иллюминатор ным тартса, түн кубулат оттор отко кошулуп. Ай, бане, баракелде, бар болуңуз.